Мен де ГКПН-дин жетекчисине суроо да. Мына биз көп жылдан бери союз тарагандан бери мына уулуу калдыктарды жоюлу, калыбына келтирели, рекультивация кылайлы деп дүйнөлүк коомго кайрылабыз да жардам бергиле деп. Туурабы? Анан азыр бир тарабынан болсо, бул жагынан болсо лицензия берип атабыз. Логикасы кайда? Же ушунчалык экономикага чоң салымы барбы? Айтып бериңизчи мага. Алмазбек Статеевич, сиз аябай туура айтасыз. Эми мындай бир концепция алыш керекпиз да анда. Же кенди иштетиш керекпиз такыр, же кенди иштетпеш керекпиз да. Бул бир. Экинчиси, могу калдык сактагыч асы мыйзамда милдеттүү түрдө долбоорун негизине параллельно проект рекультивации жасалат. Бул бар. Экинчиси, рекультивационный счет ачылып туруп, ошого акча жыйналып турат. Ушул эки маселе бар бүгүнкү күндө. Бирок өзүңүз айткандай, бул маселени мисалы гендерди иштетпесек экономика салым кыла албайбыз да бир четинечи. Эми негизи инвесторду колдошуз. Башка жака буруп кеттиңиз. Мен уранды айтып атам. Эмне уран жөнүндө? Бүгүнкү күндө баягы калдык сактагычты 92 сактагычтар МЧСтин балансында лицензия боюнча бүгүнкү мыйзам боюнча биз заявка түшсө бергенге милдеттүү түрдөбүз. Анда сиз мыйзамды аткарып аткан турбайсызбы? Ооба. Айла жок дейм. Эми мыйзамга барбыз тийиштүүбүз да. Жок. Өкмөт мыйзам сунуш кылса болот, мыйзам долбоорун, туурабы? Анан кийин баш ийип отура беребиз деп, эгерде көзүңөр жетпесе пайдасына, экономикана жанагындай салым кошпосо, элди дүрбүрөтсө, жанагындай биосферный зонада мындай ситуация болушун просчет кылбадыңарбы силер, эсептебедиңерби ушуну? Эл толкунданат деп. Алмазбек Сатыевич, бүгүнкү күндө лицензиялар берилген, аны баягы токтотконго же отзыв кылганга мыйзам түрүндө биз отзыв кылыш керекпиз. Бул бир. Экинчиси, бүгүн азыр комиссия иштеп атат. Биринчи сизге айтып көрсөм, азыр мындай деле калгандар лицензия боюнча мындай деле катуу иш жүргөн жок. Ачык эле айтып коеюн. Жок, сиз мындай ойнотпой айтың да, катуу иш андай мындай деп. Мына мен сизге конкретный суроо берейин. Мына чалгындоо ишине лицензия берилди. Элер табышты уранды. А кийин лицензия беришке милдеттүү экенсиңер да, ошо чалгындоо иштери аяктагандан кийин. Ооба, ооба. Исключительный право, мыйзамда жазылган исключительный право. Ошону айтпайсыңарбы? Ошону, ошончо экономический эффектин караш керек эле. Азыр кээ бир саясатчылар мурда лицензияга уруксат берип, азыр болсо ошого каршыбыз деп чыгышып атат. Ошол туурабы? Бул эми мындай да, Алмазбек Сатыевич, могу кызыл омпул боюнча биздин позиция ГКПН негизи инвесторду колдош керекпиз. Бирок мыйзам жатпаса анда токтотобуз, нарушение болсо. Именно кызыл омпул боюнча биздин оюбуз боюнча бул эме обеззараживание деген кирет да. Бул уранды негизи алып кетиш керекпиз. Кулатбек Айылчевич, эми бул жетекчи ГКПН-дин позициясын айтып атат. Мен түшүнсөм, түшүнсө болот да. Бирок жалпы өкмөттүн, өкмөт бүт мамлекетке жооп берет да. Силердин позицияңар всеобъемлющий болуш керек да. Ар тараптуу көз караш болуш керек да. Туурабы? Коомдук туруктуулукта саясий 10 секунд. Саясий туруктуулук, жанагындай чакырыктар, вызовы, общественный вызов, ошолорду баардыгын расчет алыш керек да, спецслужбалар дагы караш керек да. Туура, Алмаз Сатыевич, сиздин айткан сөздөрүңүзгө мен толук кошуламын. Мына акыркы өкмөттүн позициясын айта турган болсом, ошол элдин бүгүнкү күндөгү каршылыгы, нааразычылыгы, андан сырткары бүгүнкү күндөгү ошо ситуацияга жараша өкмөт өзүнүн чечимин кабыл алды. Сиз айтканыңыз абдан туура айтып атасыз. Анан бул жерде мындай да, азыр биз бир нерсени эки жагынан карасак, разведка, негизинен разведканы мамлекет өзү жүргүзүш керек да, билесиз да. Мамлекет өзү жүргүзүш керек, ал разведка жүргөндөн кийин госзапаска ошол жерден чыккан байлык коюлат да. Азыр разведка жүргүзүп атканда,
Анан акыркы мезгилдеги биздин экономикалык мүчүлүштөргө байланыштуу ошондой келип кызыктар болгон разведка жүргүзөм деген компанияларга разведка жүргүзүү боюнча уруксаттары берилип калган. Бул мыйзамдуу нерсе. Разведка бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө жана мен айткан бир нече экологиялык башка ар түрдүү коопсуздук боюнча экспертизалар жүргүзүлөт. Проект жасалып ошол жерде экономикалык жагы да каралат. Ага биз жете элек болчубуз бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө жана разведка жумуштары дагы мына 20-жылы бүтмөк да негизиненчи булардыкы. Анан эгер ошого жеткенде азыркы айткан сиздин маселени сөзсүз түрдө өкмөт карап экономикалык канчалык пайдасы бар, пайдасынан зыяны көп болсо аны токтотуу зарылдыгы. Анан менимче менин түшүнүгүм боюнча разведка кылгандан кийин сөзсүз түрдө аны баягы иштетүүгө берүү маселеси ушул экспертизалар бүткөндөн кийин чыгарылыш керек да. Бүгүнкү күндө ошол иштер аткарыла элек. Эми мен ойлойм, элдин оюн да эске алып, анын жыйынтык чарасы деп сөзсүз түрдө.